Ассалам алейкум. Мына Бишкек шаарынын мэринин иштеп атканы, аябай жакшы иштеп атабыз. Элмырза Сатыбалдиев бизден кызганып өч алып атат дейт. Урматтуу мэр, сен Садыр Жапаровго жакын болосуң, кимге жакын болсоң, жөн эле кетип калсаң, карайсың, могул жерди мындай, могул жерди мындай кылып таза жапкан эмессиң. Могу асфальт тешик жери аябай көп экен шаарда. Эми мен ушунун бир эле гоюндагы остановкада люкторду көргөзөйүн. Мындай ылдыйга түшүп кетесиң кадимкидей. Тиген жерде да бир люк бар. Ичи толо, жөн эле асфальтты басып дөңкөйтүп, муну көтөргөн эмес. Стандартка жараша бул көтөрүп бийик болуш керек. Кечинде көз көрбөгөн адамдар жыгылып түшөт. Асфальттаган жерлери, мына жерлер асфальттанбай калган, эптеп эле жасап кеткен бүт баардыгы стандартка, талапка жооп бербейт. Мына уже оюлуп баштаган булар бир кыш. Тигил жагында дагы ушундай оюлган жерлер көп экен. Кече жакында басылган асфальттар бир кышка жетпей төгүлөт. Бул жерден жөн эле акча жеген урматтуу бишкектиктер, ушуну бөлүшүп, каналга катталып кетсеңиздер жакшы болот. Кайсы жер экенин көргөзүп коеюн. Мына негизи стандарт боюнча моундай болуп тегиз болуш керек эле. Люк суу кете турган неменен тегиз болуш керек да. Бир аз ылдыйраак болуш керек, бирок мындай жарым карыш эмес. Асфальттаган жерде кашасы чыккан жерлер. Шаардын кандай экенин көргөзөм деген. Зоңкойтуп, зоңкойтуп.